Assalomu alaykum hurmatlı Tez Xabar kanalının körüvçüleri, qadırma mekendeşleri, salamatsızlar mı? Bugün biz sizlerge Bişkek şaharındağı Novopavlovka ayılındağı Altın Ordo konuşunan satıla turgan dağı bir üydü körsötöbüz. Hazır çıkıştan Bişkek şaharından çıkıp Den Siaopin trassası arkuluu batıştı közdöy kelejetabız. Avtarınık tarapka kelejetabız. Novopavlovka ayılına kelgende Оң тарапта номер 1-чи мектептен өтүп туруп, оң тарапка бурулсаңыздар болот. Тактап айтканда, жол боюндагы Фрунзе гипермаркетинен бурулуп, ушул көчөгө бурулуп кирсеңиздер болот. Мына Фрунзе жайгашкан. Фрунзенин жанынан эле түп-түз кире бересиздер. Тасма көчөсүндөгү үйдү сиздерге көрсөтөбүз. Бул көчө Тасма көчөсү. Азыркы биз көрсөткөн Фрунзеден ылдый түшүп келип эле оңго бурулуп кирип, Тасма көчөсү аркылуу чыгышты көздөй келе жатканда сол капталда бурчта 4-5 катарда бурчта чоң зыңкыйган толук бүткөрлөй эле үй турат. Жалпы жер аянты 5 сотук болгон недостроенный дом сатууга коюлуп жатат. Көчө тарабы пескоблок менен тосулган, жери 5 сотук. Эскерте кетейин, бул үйдүн ээлери Россияда, азыр ошол жакта жашайт, иштейт. Андыктан менден өтө катуу суранды. Мен алардын өтүнүч суранычын аткаруу үчүн атайын ушул жерге булардын үйүнө өзүм жалгыз эле келдим. Барыңыз, үй ачык турат. Бүт баарын көрсөтүп бериңиз. Буюрса, үй издегендер болсо, биздин үйдү көрсөтүп коюңуз. Жаккан болсо, сүйлөшөлү, акчасын дагы айтып коюңуз деп аманат сөздөрүн калтырды. Мен бул үйдү сиздерге толук көрсөтүп бергенге аракет кылам. Негизи мага документальный 5 сотук деп айтты эле, бирок бир караганда жери 6 сотуктан дагы көбүрөөктөй көрүнүп жатат. Угловой жерде жайгашкандыгына байланыштуубу, жери бир аз көбүрөөктөй. Балким фактически чындыгында көбүрөөктүр. Бул 2 кабаттуу капитальный салынган үй экен. Узун туурасы 9.5×13 экен. Туурасы 9.5, ал эми узундугу 13 метр, 2 кабаттуу салынган, сейсмопоиз колонналары бүт куюлган, фундамент 1 метр бийиктикте турат. Бул үйдү азыр толук көрсөтөбүз. Жашыл түстөгү металл черепица менен крышасы жабылыптыр, бышыккычтан салынып, ал эми айланасы бүт тосулган, бир гана дарбаза кое турган жери гана тосула элек. Ал эми бул көчө Алтын Ордонун ылдый тарабына, ичкерисине кире турган көчө. Кошуналар бардыгы жашап жаткан учуру мен көрсөтүүнү улантам. Мени менен чогуу болуңуздар. Үйдүн алдындагы аянт кеңири, жер аянтын көрүп турасыздар. Кошумча курулуш курууга, огород кылууга жана бак тарак отургузууга болот. Үйдүн узун туурасын дагы бир жолу эскертем. 9.5×13, 2 кабаттуу салынган үй. Үй ээлери өздөрү Россияда. Российский номерлерин берем, прямой сүйлөшсөңүздөр болот. Андыктан назар салып туралы, чогуу бололу, чогуу кирели, көрөлү. Бисмилла. Кана, бисмилла рахмана рахим. Биз үйдүн ичине кирдик, көрүп турасыздар, прихожкадабыз. Прихожка төргө чейин уланат экен, ал жака өзүнчө форточка коюлуптур. Балким бул жер ажаткана болор, балким душ болор. Тосуп коюп, нар жагын өзүнчө 1.5×1.5 размеринде душ же санузел уюштурса болчу да экен. Бул жерге чоң терезе коюлат. Биз турган жер прихожка. Биз үйдүн ичине кирип эле солго бурулдук. Негизи үйдүн ички бөлмөлөрүнө кирип бара жатабыз. Бышыккычтан салынган потолок бүт плита перекрытие экен, көрүп турасыздар. Заводская плита. Оң тарапта 2 бөлмө турат. Бул биринчиси. Тактап айтканда бул бөлмө топка боло турган, котельный боло турган бөлмө экен. Фундаменттин ичин толтуруу керек, стяжка кылуу керек, ичин уюштуруп бүтүрүү керек. Сырттан көмүр отун алып киргенге өзүнчө запасной ход коюлган. Ошол жактан көмүр отун алып кире берсе болот. Ал эми анын жанында чакан бөлмө турат. Бул жерде менимче санузел же ажаткана болушу мүмкүн. Атайын форточка коюлуптур. Менимче санузел болсо керек. Андан ары коридордон түз жүрө турган болсок, маңдайда 2 эшикти көрүп турасыздар. Бирөөсү чоң залдын эшиги, бирөө спальнидин эшиги. Оң тарапта дагы коридор атайын терезе менен уланат экен. Бурчтагы оң жактагы бул биринчи бөлмө, көрүп турасыздар, фундаменттин ичи толтурулуп элек. Батыш тарабына бир терезе коюлуптур.
Uzun турасын айта турган болсок, 4.5га 3 размеринде жасалган чакан спальный бөлмө болот экен. Анын жанында чоң зал, конок бөлмөсү, 2 терезеси бар. Бирөөсү батыш тарапка, бирөөсү тасма көчөсү тарапка коюлган. Туурасы 4.5 метр, ал эми узундугу 5.5 метр чыгат. Чоң бөлмө, фундаменттин ичи толтурулган. Потолок болсо плита перекрытия, чоң. Эми коридор менен келип солго бурулсаңыздар, ушул жерден тепкич 2-нчи кабатка көтөрүлүп чыгат. Анын жанында бурушта, кире бериш тарапта атайын кухня уюштурулган. Бул жагы кухня. Фундамент толук толтурула элек, анткени канализация, водоканал трубаларын монтаждоого атайын орундуктарды калтырып коюптур. Аларды монтаждап алып, анан стяжка кылсаңыздар болот. Ички аянты 4×4, 16 метр квадрат чыгат. Дымоходко дагы орундук калтырыптыр. Демек бул жер менимче бир караганда эле байкадым, билдим, кухня болот экен. Эми биз 2-нчи кабатка чыгалы. 2-нчи кабатка чыгып бара жаткан тарапта дагы көчө тарапта атайын чоң терезе коюуга орундуктар калтырылган. Чёрный потолок дагы бүт жасалыптыр. Биз эми мынабу коюп койгон кичинекей шатыча менен тепкич менен 2-нчи кабатта жолугушуп чыгабыз. Тепкичтен көтөрүлүп чыкканда эле сиздер оңго бурласыздар. Азыркы биз көрсөткөн кухнянын 2-нчи кабатындагы эле көчүрмөсү ошол эле аянт 2 терезе коюлган. Бул 1-нчи спальный. Оң тарапка коридор аркылуу түз жүрсөңүздөр дагы бир бөлмө бар. Негизи 2-нчи кабатта 4 бөлмө. 4-өөн тең көрсөтөбүз. 1-нчисин көрсөттүк. Эми оң жактагы 2-нчисин көрсөтөбүз. Бул өтө чоң бөлмө. Спальный болушу мүмкүн, же болбосо зал болушу мүмкүн. 2-нчи кабатка дагы зал уюштурсаңыздар болчудай экен. Анткени өтө чоң терезе коюлган. Конокторду ушул жерде коноктосоңуздар, буюрса баары ыраазы болуп кетишет. Бул бөлмөнүн узундугу 6 метр, туурасы 4.5 метр. Мына мен потолоктогу жыгачтарды көрсөтүп коеюн. Жалаң сасна, карагай жыгачтарды кынап коюп, чёрный потолокторун дагы бүтүрүптүр. Өзүбүз жашайбыз деп курдук эле, бирок жагдайга жараша Россияда болуп калып жатабыз. Ошон үчүн сатууга туура келип жатат деген аманат сөздөрүн айтты. Жагдайга жараша сатып атат экен. Көңүлдөгүдөй өздөрүнө ылайыктап куруптур. Демек алса болчудай экен. Эми 2-нчи кабатка чыкканда сол тарапта 2 бөлмө турат. 1-нчисин көрсөтөйүн. Бул жакта балдар бөлмөсү, чакан бөлмө. 1-нчи кабаттагы эле 1-нчи көрсөткөн бөлмөнүн 2-нчи кабатындагы көчүрмөсү. Жыгачтары бүт баардыгы бирдей экен. Сол тарапта дагы бир бөлмө бар. 1-нчи кабаттагы залдын 2-нчи кабатындагы көчүрмөсү. Ошол эле аянт. Көрүп турасыздар, менимче бул үйдүн проектиси сиздерге жакты деп ойлойм. Анткени өтө жөнөкөй жана жагымдуу жасаптыр. 1-нчи кабат менен 2-нчи кабаттын ортосундагы ташталмалары бүт заводская плита перекрытия болуптур дагы. 2-нчи кабаттын патологу, чёрный патолог жалаң сасна жыгачтардан кыналып жасалыптыр. Сейсмо поезддери куюлган, терезелердин жана эшиктердин үстүндөгү перемичкалары дагы куюлган, бүт колонналары дагы куюлуп жасалган. Жакшынакай российский арматураларды салганбыз деген аманат сөздөрүн айтты. Аны мен жеткирип коюум сиздерге шарт. Мен сиздерге Новопавловканын Алтын Ордо конушундагы сатыла турган үйдү толук көрсөтүп чыкканга аракет кылдым. Жери 5 сотук, 2 кабаттуу капитальный салынган үйдү толук көрдүңүздөр. Таза суу маселеси бул жерде чечилиптир. Көчөгө таза суу келген, кошуналардын баарында таза суу бар деген сөздү айтты. Андыктан таза суу чечилиптир. Электричество бар экен, бирок бул көчөгө газ келе элек экендигин, канализация местный экендигин да айтты. Мектепке, бала бакчага, Фрунзеге, авторынокко, Кудайберген базарына, трассага жакын экендигин дагы, маршруттук каттам каттай тургандыгын дагы мага белгилеп айткан. Андыктан ушул жактарындагы эске алып койсоңуздар болот. Үйдүн узун туурасы дагы бир жолу кайталайм, 9.5га 13. Абмен жок, баасын угуп коюңуздар, 55 миң доллар деп айтылып жатат. Ушул үйдү 55 миң долларга алсаңыздар болчудай окшойт. Чечимди өзүңүздөр чыгарыңыздар. Вариант абмен болбойт экен, нак болсо дагы кеми болот, сүйлөшөбүз деген сөздөрүн айтты. Российский телефон номерин айтып коеюн. WhatsApp +7 925 033 83 81. Экинчи телефон номери прямой чалсаңыздар болот,
Plus 7 926 312 60 75. Ушул телефон номерлери описанияда жазылып турат. Эгер де жаккан болсо, Алтын Ордодогу Тасма көчөсүндөгү сатыла турган үйгө кызыгып сүйлөшүп көрүңүздөр. Тез кабарды издегендер болсо 0558 86 00 11 номерлерин терсеңиздер болот. Биз сиздерге кызмат кылабыз жана сиздер менен байланышабыз. Көрүшкөнчө.